борбордук менен аркан ушу мынау чоң Трансильвания Кыргызстан территориясынан өткөн Тажикстандын каналынан пайда болду. Баткенге болгон иш сапарыбыз учурунда Кыргыз-Тажик чек арасына эң жакын жайгашкан айылдардын биринде жашаган акын жарандык активист чек арада тынчтык курууга өз салымын кошуп келген Сарвар Түрдүбоевге жолугуп кайттык. Каарманыбыз чек арадагы эки жолку куралдуу кагылышууда тең айылын таштап кеткен эмес. Ал бизге борбордук айылынын түптөлүш тарыхынан баштап чек арада жашаган элдин турмушун айтып берди. Biz азыр Баткен облустунун Лейлек районунун Жаңы Жер айыл өкмөтүнүн борбордук айылында отурабыз. Биздин айыл өкмөттө мен билишимче 12 миңден ашуун адам жашайт. Бул айыл эң күчүү айыл, 4 миңдин аяк бягында. Эми так болбосо да приблизительно ошондой. Эми бул айыл өткөн кылымдын 60-жылдарында түптөлгөн. Мен мисал үчүн биздин үй бүлөнү алып карай турган болсок, мени эки бир тууган абаларым Бешкентте туулуп, анан мен ата-энелерибиз бияга көчүп келгенден кийин биринчи айылда туулган балдардын биринчи поколениясы, биринчи мууну биз болобуз. Биз тең азыр мен жашым 51ге чыгып калды. Ошо мен тең курларым ушул жерде туулгандар. Абаларыбыз, бир туугандарыбыз уже башка аталарыбыз, энелерибиз, чоң аталарыбыз, чоң энелерибиз, тайталарыбыз, тайт энелерибиз башка айылдардан көчүп келген. Мисал үчүн мен таятам, мен чоң аталарым, булар Бешкент айылынан Тагап деген айыл бар. Ошол айылдан көчүп келишкен. И ошол кезде чоң атам дагы, таятам дагы согуштун ардагери, активист болуп жүргөн үчүн сиздердей аксакалдар барып жашабаса жаштар ал жерде турбайт деп ошолорду суранып алып келишкен. Көп адамды мындай мажбурлап эле алып келишкен, көчүрүп келишкен. Себеп дегенде ал Бешкент эми дарыянын жээгинде жайгашкан сонун айыл болчу да. А бул жер чөл болгон. Бул жерде дарактар да болгон эмес, бактар да болгон эмес. Мына ата-энелерибиз айтып беришет. Ошо 72-жылдары ошо мындай аябай ысык болгондо саат 2-3 чейин аяктан, бияктан бөбөктөрдүн ыйлаганы, мен тең курларымды ыйлагандары угулуп турат экен да. Анан саат 2-3-төрдө кичине түнкү салкын түшүп, баягы бөбөктөр тынчып уктап калат экен. Ошол мен кайра баягы 9-10 болуп күн чыккан чейин кичине эс алып алат экен. Кээ бир адамдар тамга төшөк салып тамда жатып алат экен, кичине шамал тийсин депчи. Анан бабаларыбыз айтып берет, талаларда суу куюп жүргөндө бир да дарак болгон эмес, кетмендин үстүнө чапанын ийилип коюп, ошонун көлөкөсүндө отуруп жан сактаган кездери болгон. Эми биздин айылыбыз мына чек арага жакын. Биздин айылдын чекесинде бир чоң жол болсо, нар жагы уже Тажикстан. Тажикстандын эң чоң айылдарынан бири Хистиварс деген айыл. Разаков жөнүндө бир кино болбодубу? Жакында тартылды. Разаков жөнүндө. Ошондо дагы айтылып атканда, ошо кулунду, арка булар бардыгы эме кылыш үчүн, чек араны сактап калыш үчүн эле түзүлгөн. Акыркы чет-чатактарда сиз өзүңүз да Фейсбукта жазып турдуңуз, мен айылдамын, айылдагы абалды айтып турдуңуз да. Анан буга чейин дагы аксакал айтты. Бул биздин борборго көбүнчө солдаттар, жарандык кормачандар келип тоноп кетти деди да. Ошондой талап тоноочулук борбордо күч болдубу? Атамдан калган үй деп туруп, мен таштап кете алган жокмун да. Бирок эч кандай гарантия жок эле. Согуш, душман, курал менен кирип келип атат да. Неме болсо болсун эми деп өлүмдү мойнубузга алып калдык ошол кезде да. Бирок ошо туура болгон экен деп ойлоп атам эми азыр. Ал кезде мындай чисто эмоциональный, эмоцияда негизделип калган болсо, убакыт ошону көрсөтүп атат. Уурулар да, мародерлор дагы, ууру дагы өзү деле коркуп келет экен. Чыгып ме болду десең кайтып кетет экен көбүнчө. Солдаттар дагы келди, автоматы менен солдаттар келди, биз дагы калыма кайтарып, өлгөнгө даяр болуп турдук, но гражданский силер деп туруп бизге тийген жок. Уурулар эмелер эми любой жерде бар экен да, андай
смутные времена дейт го, мындай жаман кезде бүт урлар эмеге чыгып келет экен. Суунун бетине чыккандай эле чыгып келишет экен. Ошол келди, жүрдү, маскаларды эме кылып алган, футболкаларын байлап алган. Эми кайтарып тургандарга үйдө адам барын билсе кайтып кетти көбү. Бирок ага да гарантия жок. Мисалы үчүн 2 адам биздин айылдан өлүп кетти. Үйүнө кирип атып салды да. Кандай болгон ансын мен билбейм да. Бирок мен үйүмдү эшикти тепкенде, ким десем, унчукпай машинасына отуруп кетип калды. Башкаларын мен эшиктин оозуна эшикти ачып турдум, ачык эле турдум. Кайтып кетишти, эме кылбады. Келген жок. Жаңы Жер айыл өкмөтүнө караштуу Борбордук, Арка, Достук жана Жаштык айылдарынын калкы өскөн сайын таза суу жана суга суу чоң маселеге айланды. Бул айылдар стратегиялык мааниге ээ болгондуктан суу маселеси чечилүүгө тийиш. Айылдарды аралап жатып, өрүк зарлар курап баштаганын жана кайрак жерлер өздөштүрүлбөй калып кеткенин байкадык. Эми бизде сугат суудагы, ичимдик суудагы көйгөй бар. Тартыш. Неге дегенде сугат сууну айта турган болсок, биз Тажикстандын каналынан суу ичебиз. Тажикстан канал курган, транзит биздин Кыргызстан территориясынан өтөт. Ошонун эсебинен биз эч нерсе төлөбүз, бирок ошол суудан пайдаланабыз. Бирок биз көз карандыбыз. Себеби ошо Тажикстандын колхоздоруна качан суу керек болсо, качат этсе, ошондо гана каналда суу болот. Где-то бир апрель айында апрель айында келет. Мурун эртерээк келет эле, биз эртерээк бир нерселерди эгип алганга жетишет элек. Кээде жайында баягы июнь-июль разгар поливного сезона дегенде, ошол кездерде 10 күн, 15 күндө бир суу келет. Но ага да көнүп калганбыз, ошондон ашып кетпесе эле жакшы деп жүрөбүз. Эми ичимдик сууга келе турган болсок, бир жумада бир жолу 3-4 саатка келет. Ошондо биз ёмкосттөрүбүз бар. Ар бир үй бүлө бетондон ёмкость куруп алган, биз аны хаус деп коебуз да. Хаус деген бассейн деген эле сөз да. Ошондо ёмкостторду 8 тонналык, 3 тонналык, 6 тонналык, 10 тонналык кылып ким кандай, кто во что гораздо дегенде орусча, ким кандай колунан келген болсо ошондой куруп алган. Ошого бир жумада бир толтуруп алабыз. Ошону ичип жүрөбүз. Анан эми муну сурасаңыз көп адам айтат, тазалап турабыз дейт. Бир жылда бир жолу тазалайбыз ал. Себеп дегенде, ошондо и не всегда, даже бир жылда бир да болбой калат. Себеби мисалы үчүн мен тазалашым үчүн толук сууну бошотушум керек. Анан астыны жууп тазалап чыгып, анан мисалы үчүн ошондо мен тазалап бошотуп койсом, бул жума суу келбей калса, мен суусуз калып калам. Вот нога биз суу келсе, мына крандан чыгыш керек суу. Ждем пока. Эме болуп кеткен уже түшүп кетти астына. Все. Вешаем. Жеңеңер сүйүнүп калат мына. Өзү суу алып келип берди деп. Эми булардагы айыл өкмөтү да аракет кылып атат, суучулар да аракет кылып атат, аяк бияктарга кайрылат гранттарды алдык. Эми айыл ошол боюнча турган жок да, чоңоюп атат. Жаңы коңшулар кошулуп атат, жаңы көчөлөр кошулуп атат. Ошолорго дагы ушу баягы сетте эле тартып барышкан. Уже пластиковый трубалар менен барган. Ошондуктан азыр бизге суу жетпей атат. Жыл сайын эми ана болот экен, мына грант келет экен, суу водопроводный системаны жаңылап алат экенбиз деген ойлор, үмүттөр айтылат. Но бирок
дагы эле жетишсиз. Эми идеальный вариант, эгерде мүмкүнчүлүк болгондо, вообще жап жаңы эле эмени трубопровод алып келип, чоңураак көлөмдө. Но 4 айылга бөлүп, ну ладно, существующий системага эле кошуп бергенде жакшы болот эле. Жок дегенде 2 күндө бир, же бир жумада 3-4 күн суу алып калсак, ошондо эми медпункттан да барып эме кылсаңар болот. Бизде ошондой кишечный оорулар, боор ооруганы, печень оорулары дагы көп. Себеби айтып атпаймынбы, бир жылда бир тазаланса эң жакшы. Түрдүбоев кесиби боюнча мугалим. Ал 2000-жылдан тарта чек арада коңшулар менен ынтымакты бекемдөө тармагында иштеп келет. Бирок уруш жаңжал токтошу үчүн мамлекеттер чек арасын чечиши керек дейт. Ооба, биз 2000-жылы ошол Кыргызстан, Тажикстан деген чыр-чатактардын алдын алуу боюнча проекттерде иштеп жүргөнбүз. Жаштарга молодежный лагерлерди уюштурганбыз, бири-бири менен мамилесин жакшыртканбыз. Кийинчерээк ошол балдар бири менен достошуп кабар алып жүргөн, эки чек аранын эки тараптагы эмелерчи. Бирок эмени любой конфликттин мындай тамыры болот да, негизги себептери. Биздин арабыздагы болуп аткан конфликттердин негизги себептери бул ошо талаш жерлер, талаш территория баягы союз бузулгандан кийин таркалып кеткенден кийин тактап албагандыгыбыздан келип чыгып атат. Экинчиси суу талашы болуп атат. Этих гор навек родных маленьких. Камкор ата балдарынын билим алышына, спорт менен машыгып дени сак болушуна жана бул жашоодо өзүн табуусуна өзгөчө көңүл бурган. Ал балдары жеңген медалдарды дуалга илип, ар биринин тарыхын айтып берүүдөн тажабайт. Балдардын бардыгы өзүнчө эле таланттуу, башка. Кларнетте кызыгыштуу эле менин убагым болбоду, аяк биякта иштеп жүрүп үйрөткөн эмесмин. А так чоң кызым рубаб деген инструмент бар, мындай струнный. Ошол музыкальный школада ошондо окуган. Андан кийинки балам менен кызым алар спортсмен, таэквондо менен машыктанып, балам кубок мира, чемпионат мираларга катышып, кичине байгелүү орунга кичине жетпей калган. 4-чү орунду алып калган. Чемпионат мира, дүйнөлүк чемпионатта. Андан кийинки кызым ал дагы 2 жолку Кыргызстан чемпиону. Таэквондо боюнча, ITF таэквондо боюнча. Но балам азыр бул дагы аябай таланттуу, Гапыр Мадаминовдун номер 3 гимназияда окуйт. Знаменитый бизде белгилүү Кыргызстанда агайда окуйт. Вот анан бул программированияга кызыгат. Тамак аш жасаганга кызыгат аябай. Эмеси мына биринчи республиканский турнирге барып бронзовый медаль алган баламдыкы бул. Ну бул кызымдыкы. Нолар уже балам кийин эме кылгандан кийин көп эле алтын медальдардан көп эле алган. Могу да алтын, бул да чемпионат Кыргызстана. Абноз көлдө чемпионат Кыргызской республики по таэквондо, бул да чемпионат Кыргызстана. Сарбар Түрдүбоев чыгармачыл киши. Ал кларнет музыкалык аспабында ойнойт, жыгачтан түрдүү буюмдарды жасайт, ыр жазат. Түрдүбоев чек арада жашаган элдин турмушун, мекенине, ата-энесине болгон сүйүүсүн жазган ырлары аркылуу жеткирет. Бул китепти жазган себеп ошол адамдар бияктагы шарттарды билбегендер, отуруп алып туруп, ал өзбектөрдүн каны кошулбайт, ой кыргыздар менен эч качан эме болбойт деген адамдар окуп көрүп, биз бул жерде кандай жашап атканыбызды көрсүн деген максатта жазганбыз. Мисалы үчүн менин мына кошум Дуалдын нар жагы Эркинова деген ал адам жөнүндө да бул жерде бар бир аңгеме. Ал кыргыз киши. Аны мен туулгандан бери тааныйм да. Бизден чоң эле киши болчу, өтүп кетти азыр. Ошентип биз бир күндө бир жолда бири-бирибизге жаман сүйлөгөн жокпуз. Дайыма эле балдар менен деле азыр неберелер менен да биз бардыгыбыз аябай жакшы ынтымакта жашайбыз да. Биз ошентип бул жерде бир жерде туулуп, бир жерде өлүп, бири-бирибизди тоюбузга да, өлүм маракелерибизге да барып, жакшы мамиледе жашап жүрөбүз. Ошто отуруп алып, Бишкекте отуруп алып туруп, кандайдыр бир комментарийлерди жазгандарга анан муну окуп көргүлө дегим келет да. Бир ыр окуп бербейсизби арасынан? Давайте, хотите я узбек, но лишь Кыргызстан, дом родной, и нет роднее края.
Я хочу смотреть на эти горы стариком глубоким умирая. Среди этих гор навек родных в маленькой засушливой долине я родился там, где в кишлаке ветер шепчет в кронах тополиных. В кишлаке, куда мой дед родной, под жарою обжигая спину, средь камней арыки проложил и в оазис превратил в долину. В кишлаке, где с детства я привык к голосам комуза и гитары, где в руках узбечек молодых так красиво плакали дутары. Родина, тебе готов служить, в цветники пустыню превращая, если нужно ночи напролет, гимны, оды в твою честь слагая. И никто не ждет меня нигде, уезжать я никуда не стану, здесь могилы прадедов моих, воздух здесь мне исцеляет раны. Буду здесь трудиться, жить, расти, боль приятна трудовых мозолей, я не пасынок, я кровный сын, даже если кто-то недоволен. Өзім эми адистигим сүрөт, чийме жана кол эмгек мугалим. Ошон үчүн мен өзүм кол менен иштегенди жакшы көрөм. Но нерселерди оноолорду дагы астына мен өзүм кесип даярдап берген, анан усталар ордуна койгон, жайгаштырып. Эми там салуу дагы бул творчество да, негизи. Муну бардыгын өзүм ойлоп, сүрөттү тартып, анан эмелер менен, усталар менен кеңешип, мындай кылсак сен кыла аласың, жабыштыра аласың, ошондой мен кесип берсем сен кыла аласың деп сүйлөшүп, ошентип эме кылам. Просто мындай киргенде эле восточный үйгө киргени билинсин, анан биз өзүбүз ким экенибиз билинсин деген неме менен, максат менен ошолорду кооз кылганга аракет кылдым. Баткен облусунун тургундары кыргыз-тажик чек арасын чечилишин чыдамсыздык менен күтүп жатышат. Себеби 2-октябрда эки өлкөнүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик кызматтарынын башчылары маанилүү делген 44-протоколго кол койгону кабарланды. Камчыбек Ташиев өз сөзүндө бул протокол чек аранын чечилишине негиз болуп берет деди. Ал эми 8-октябрда Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара боюнча топографиялык топтору чек ара тилкесинин 43 чакырымын макулдашканы белгилүү болду. Азырынча тараптар протоколду ачыктай элек. Ал эми эки тараптуу жолугушуулар достук жана өз ара түшүнүшүү маанайында өтүп жатканы айтылды.